Өткен облысынан қан құйған соғышқа 21 мыңден ашық адам аттанып, тең жарымы қайтқан емес. Алардың арасы сүйілі отырып, бүгінгі күні 46 ғана ардагер қалды. Ұлы жеңістің 71 жылдығына қарата өткен салтанаттарға денсаулығына жана қарлығына байланысты барлық соғыс ардагерлері қатысқан жоқ. Адылбек Ахматовтың сюжеті. Ұлы атамекендік соғыстың әрбір қатысушысы бұл күнді сағатына тең санап күтіп. Дәл ұшыл күні қарт жауынгерлер қандай болса да орден медальдарын тағынышып майрамға қатысуына самашады. Өкініштісі алардың барлығы еле бүгінгі жеңіс салтанатына қатыса алған жоқ. Адаттағыдай эле аскер парады коштогон улуу жеңиштин салтанаты Баткен шаарында да шан шөкөт менен өттү. Түбөлүк отку таазим кылуу аземинен кийин Куран окулуп, майрам шаңын чыгарган ардагерлердин урматы үчүн сый тамактар берилди. Донбас, Кузбас деген жерге жакындаган жерде şu 10 ай, 11 ай пашты бетимди, колумду жубасан жамгырда суудун ичинде жатып жүргөнмүн. Чыккан эмеспиз. Биз гвардейский дивизиядык. Баткен облысынан 21677 жоокер улуу атамекендик согушка катышкан. Алардын жарымы кайткан. А бүгүн болсо 46 гана биздин катарыбызда. Согуштун дагы бир каарманы биздин атабыз. Бүгүн 9 май туулган күнү. Атамдын бүгүн кош майрамы, улуу жеңиштин 71 жылдыгы, 95 жашка толгон күнү. 2 жашында атасын майданга узаткан Мамат Мусаевдин көз жашы азыркыга чейин тыйыла элек. Дайынсыз жоголгон атасынын сөөгү Украинадан табылгандан бери Куран окуп санам тынчыды дейт. Киевский область, село Тиветянский район, село Тарасовка деген жерде экен. Анан мурамын ташка Машарапов Муса Радилсия умер деп жазып койуптур. Мурамын ташка. Шону көрүп барыш этти патак кетти. Бир күн эмес, күн сайын урматсызга татыктуу бул курактагылардын эрдиги эч качан унутулбайт. Тескерисинче мекенчилдиктин чыныгы үлгүсү катары муундарга өрнөк болуп кала бермекчи. Адылбек Акматов, Рузбек Мазайыт уулу, Коомдук 1-канал, Баткен обласы.